2020-жылдын 17-июль күнү Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов Евразия экономикалык бирлигинин өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышты. Жыйындын жүрүшүндө кандай маселелер талкууланып, өкмөт башчы кимдер менен жолугушуу өткөргөнү тууралуу алдыда баяндайбыз. Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынында тар жана кеңири курамда Евразия экономикалык бирлигинин катышуучу өлкөлөрү Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргыз Республикасы жана Россия Федерациясынын өкмөт башчылары катышты. Жыйындын жүрүшүндө Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө өлкөлөрдүн интеграциялык биримдиктин алкагында кызматташуусунун актуалдуу маселелери каралды. Өкмөт башчы жыйын учурунда белгилегендей, коронавирус инфекциясынын жайылышына Евразия экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөрдүн жалпы күч-аракеттери аркылуу гана каршы турууга болот. Медицина кызматкерлери COVID-19 коронавирус инфекциясынын жана башка оорулардын эпидемиологиясы, клиникасы, дартты аныктоо жана алдын алуу маселелери боюнча интеграциялык биримдикке мүчө мамлекеттердеги кесиптештеринин колдоосуна муктаж болуп турат. Жугуштуу оорулардын жайылышына жооп кайтаруунун макулдашылган алгоритмин жөнгө салган сунуштамаларды иштеп чыгуу бири-бирибизди колдоонун кошумча каражаты болуп саналат, деди Кубатбек Боронов. Мындан сырткары иш сапарынын жүрүшүндө Беларусь Республикасынын президенти Александр Лукашенко менен жолугушту. Беларусь Республикасынын президенти эки мамлекеттин ортосундагы өз ара пайдалуу кызматташуунун ырааттуу өнүгүүсүн белгиледи. Өз кезегинде өкмөт башчы Кыргыз Республикасы, Беларусь Республикасы менен достук жана өз ара кызматташтык мамилелерге өзгөчө маани берерин баса көрсөттү. Жолугушууда Кубатбек Боронов эки жактуу соода-экономикалык кызматташууну күчөтүүнүн, товар жүгүртүүнү бир кыйла көбөйтүүнүн, инвестициялык өз ара иштешүүнү өркүндөтүүнүн, эки өлкөнүн кызыкчылыгындагы долбоорлорду ишке ашыруунун маанилүүлүгүнө айрыкча көңүл бурдурду. Ага кошумча премьер-министр Беларустун премьер-министри Роман Головченко жана Россия өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин менен жолугуп, эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулашты жана кыргызстандык жакка берилүүчү кезектеги гуманитардык жардам тууралуу сүйлөшүштү. Ошондой эле премьер-министр Белоруссиянын сыйлуу коноктору өз каалоолорун калтырып кетчү баракчага Минскти көргөнүнө кубанычта экенин жазып, белоруссиялыктарга гүлдөп өсүүнү жана башка каалоолорун жазып калтырды.